Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу Нуру Спорт KG YouTube каналыбызды күзөтүп барып аткан мекендештер, замандаштар жана мусулман агайын бир туугандар. Жараткан Аллах Субханала Таала мүмкүнчүлүк берип, убакыт берип, ушул күндөрдү бергенине чексиз шүгүрлөр айтабыз, а? Жана ушул үкөм, аталаш үкөм, өкүл атамдын баласы, бир чети аталаш үкөм Айбек көп жылдан бери ниет кылат эле. Уулдарыма той берсем депчи. Жараткан Кудай насип этип, 2024-жылдын 27-октябрь күнү, Кудай буйруса, ушул эки неберем Мухаммед, Жумамидиндин бир күндүк сүннөт тоюна келип, аламан улагыбызды чабып, адал пешенетер менен ойноп, баягы жөнөкөй адам алып келеби, байдын баласы алып келеби, илгертен чабып жүргөн келеби, кимиси болбосун, баардыгына бирдей карап, соорундарыбыз баарына жетет, а, Кудай Жетет. буйруса. Кудай кааласа, баары. Баардыгына бирдей карап, баардыгына бирдей таразылап, баардыгын бирдей сыйлап, айтылган байге айтылган учурунда берилип, мондай той бузган, башка кылган болбойт, туугандар. Тартипти өзүбүз карайбыз жана биз бирөөдүн тоюн барып бузган адамдар эмеспиз, Кудайга шүгүр. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ошондуктан ушул неберелеримин тоюна келип, күбө болуп кетиңиздер. Анан тойдун эгезинде да сөз берели. Ассалому алейкум, жалпы мусулман бир туугандар жана спорт сүйүүчүлөр. Мына бүгүн ушул Мухаммед жана Жумамидиндин ушу сүннөт тоюна анчадан бери ниет кылып жүрдүм эле, 3-4 жылдан бери той берем, элдин дубасын алып берейин деп. Мына Алла Таалам насип этип, ушу бүгүнгү бизге насип кылган экен. Сиздердин баарыңыздарды 27-октябрь күнү боло турган сүннөт той, Мухаммед менен Жумамидиндин сүннөт тоюна баарыңыздарды чакырып кетмекчимин. Соорундарыбыз баарыңыздарга жетет. Кудай кааласа, келип, мына биздин сүйүнүчүбүзгө баарыңыздар шерик болуп, дубаңыздарды берип кетишиңиздерге суранып кетем. Баарыңыздарды 27-октябрь күнү сүннөт тойго чакырам. Рахмат.